Ошто жергиликтүү тургундардын чогулткан жеке каражатына эки көчө асфальтталды. Буга чейин тамтыгы чыгып жүрүүгө жараксыз болуп калган Адышев көчөсүндө 100 метр асфальт төшөлүп, бул ишке 540 миң сом сарпталды. Каражат топтоого жеке ишкерлер, шаардык кеңештин депутаттары жана аймактык кеңеш жардам берген. Мындан тышкары Шолохов көчөсүндө дагы 80 метр асфальт төшөлдү. Сарпталган каражаттын жалпы суммасы 390 миң сомду түздү. Бүткөрүлгөн жолдор пайдаланууга бүгүн берилди. Премьер-министр Мухаммед Калаябалгазиев Кыргызстандын тышкы иштер министри кызматына Чыңгыз Айдарбековдун талапкерлигин көрсөттү. Бул тууралуу бүгүн Акипресс агенттигине өкмөт башчынын басма сөз катчысы Адилет Султаналиев билдирди. Чыңгыз Айдарбеков 2016 жылдын апрель айынан бери Кыргызстандын Япониядагы элчиси болуп иштеп келет. Ал 1977 жылы Бишкек шаарында төрөлгөн. 1998 жылы Кыргызстандын эл аралык университетинде эл аралык алакалар адистиги боюнча аяктаган. Андан соң ушул эле окуу жайдын юриспруденция адистиги боюнча магистратурасын бүтүргөн. Андан соң Кыргыз Орус Славян университетинде аспирант болгон. Кыргызстандын бажачылары Кытайдан 5219 килограмм салмактагы баштыктар мыйзамсыз алып келингендигин аныктады. Бул тууралуу бажа кызматы билдирди. Мекеменин маалыматына караганда баштыктар эл жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан алынып келинген. Баасы 1 миллион 274 миллион сомдон ашык болду. Бул товарга болгон бажы төлөмү 370 миң сомду түзмөк. Тийиштүү материалдар башкы прокуратурага өткөрүлүп берилди. Күйүүчү майга баалар 8% чейин өсөт. Бул тууралуу мунай ташуучулар бирикмесинин аткаруучу директору Улан Кулов билдирди. Ал эске салгандай, июлдан тарта баалар бир аз турукташкан, бирок күзүндө күйүүчү май кайрадан кымбаттап баштады. Алдыдагы айда анын баасы 3%-дан 8%-ка өсүшү күтүлүүдө. Мындай жагдай дүйнөлүк базарда мунайдын өзү кымбаттап, орусиялык заводдордо дагы күйүүчү майдын дүң наркы көтөрүлгөндүгүнө байланыштуу. Учурда дизелдик май литрине 44 сом 80 тыйын, 92-чи бензин 42 сом 90 тыйын, ал эми 95-чи май 45 сом 50 тыйындан сатылууда. Туашудагы жана Боом капчыгайындагы транспорт кыймылы жол инспекторлары тарабынан жөнгө салынууда. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү билдирди. Көрсөтүлгөн тилкелерден өтүүдө айдоочулар унаалардын ортосундагы аралыкты так сактап, жайкы дөңгөлөктөрүн кышка алмаштырышы керек. Андан сырткары айдоочуларга чынжыр алып жүрүү сунушталат. Милициянын маалыматына караганда тоолуу аймактарда кызмат күнөтүнө жүргүзүлүүдө жана өзгөчө кырдаалдар учурунда инспекторлор керектүү жардамды көрсөтүүгө даяр. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.